ынты кызды тарбиялап, дастанга жубай кылып берген, аны боюна көтөргөн, тарбиялаган энекебизге сөз берейин. Келиңиз. Жакшылык иштин башына жакшылар келет кашына демекчи. Мына бүгүн кудам, кудагыйым ак дасторкон жайып, дастандай баласын үйлөп, биздин кызды келин кылып сиздерге ден ак батасын алып отурат. Мына ушул жакшылыкта жүз көрүштүргөн жаратканга миң мерте шүгүр келтирели. Кудагый, ушул жакшылыктан пайдаланып сиздерге айтарым, ушул алган келиниңиздердин колунан ысык чай ичип, балпайган байбиче, кадырлуу кайната болуп жүрө бериңиздер. Ал эми Айгерим кызым, сага айтарым. Кайрылыштан суу алгын кызым, кайнатаңдан дуу алгын. Бурулуштан суу алгын кызым, кайненеңден дуу алгын кызым. Ал эми күйөөңдүн ак жакасын кирдетпей, апапак кылып жууп тур. Каш кабагы бүркөлсө, жакшы сөзүң айтып тур. Курсак ачып чарчап келсе, тамак ашын берип тур. Беш уа казан айтылганда, намазына шаштырып тур. Ханышадай сый көрөм десең, күйөөңдү хандардай барктап сыйлап тур кызым. Мына бүгүн сен ушул түшкөн бүлөнүн эң бир баалуу мүчөсүн айланасың. Ушул үйдүн жакшысын ашыра көр, жаманын жашыра көр. Асты сыртка жаман сөз чыгара көрбө кызым. Жакынды алыстаткан эмес, алысты жакындаткан кыздардан бол. Үйүңдүн төрүндө дайыма күйөөң отурсун. Күйөөңдүн жактырбаганын сен да жактырба. Күйөөңдөн беуруксат эч качан өз алдынча иш кылба. Күйөөңдүн таап келгенин сарамжал иштет, ысырапкорчулукка жол бербе. Эч качан киемин деп жаңжал салба. Эгер шүгүр кылсаң, жараткан сага миң мерте берет. Ошон үчүн дайыма үйүңдү таза карма, боюңду да таза карма. Жараткан берген ибадаттарды толук аткар, 5 убак намазыңа бекем бол. Жогорудагы мен айткандарды аткарсаң, жараткан сени бейиши менен сыйлар анык. Ал эми дастан балам, сендей такыба, диндар баланы жараткан мага күйөө бала кылып берип жатканына Кудайга миң мерте шүгүр келтирем. Дастан балам, сага айтарым, ак учук бердим саптап ал, ак шумкар бердим таптап ал, ак чууп тарап өстүргөн кызымды бердим барктап ал. Балам, жаныңда турган Кудай кошкон колуктуң менин, апамдын, атамдын гана сага берип аткан аманаты эмес, бул Алланын сага берип аткан аманаты экендигин унутпа. Алланын аманатына эч качан кыянат кылба. Бүгүндөн баштап менин кызымдын бир тууганы, таянеси, таятасы, апасы сен болоруң көңүлүңдө турсун. Жаштык кылып кемчилик кылса, кечире көр балам. Айланайын окшошкон көгүчкөндөрүм. Кармашкан колуңар кайрылбасын. Жарым ыйманыңарды толуктаган бактылуу жаштардан болгула. Алдыңарды бала бассын, артыңарды мал бассын. Кудайым бактан берсин, узак жаштан берсин. Дасторконуңар нанга толсун, кырманыңар данга толсун. Балышыңар свежий баштарга толсун. Ал эми биздин кучагыбыз ширин небере чөбөрөлөргө толсун. Балдарым дайыма бактылуу болгула. Ушул жакшылыктан пайдаланып, сиздерге бир нерсе айткым келип турат. Бүгүнкү той жөн гана дастан балам менен кызымдын үйлөнүү тою эмес. Бүгүнкү той бул ынтымактын тою. Алай менен Баткенди бириктирген өзгөчө достуктун тою деп айтар элем. Билесиздерби, арабызда кээ бир туугандар бар. Өмүрү түндүктү көргөн эмес, бирок түндүктү кыргыздар тоң кыргыз деп жүрөт. Ал эми Баткендик туугандар бар, өмүрү түндүктү көргөн эмес. Булар тоң кыргыз десе, ал эми түндүктүктөр бизди булар сарттар, булар чөлдөн келди деп коюшат. Эгерде дал ушинтип бөлүнө берсек, анда биздин мамлекетибиздин пайдубалына жарака кетет. Келиңиздер туугандар, дал ушинтип кыз беришип, кыз алышып, туугандыкты бекемдеп жүрөлү. Дагы бир нерсени айткым келип турат. Эсиңиздерде болсо 29 апрелде Баткенде каргаша болду. Мына ошол жерде жоокерлер менен кошо биз да ийиндешип, тамак ашын камдап, алардын кийим кечесин жууп, качкындарды жайлап жүрдүк. Мына ошондо мени бир нерсе сүйүндүрдү. 7 областтан атам тааныбаган балдар келип жаныбызда ийиндешип турду. Эже, сиз бизден эмне керек? Бизден эмне, кандай жардам деп материалдык жактан да, моралдык жактан да колдоп турду. Мына ошондо байкадым, материалдык жактан дагы эмес, моралдык жактан колдоо биздин духубузга дух берди, баткендиктердин. Ошон үчүн алайдан да бизге өтө көп жардамдар келди. Бетме-бет чыгып сиздерге ыраазычылык айта албадык элек. Ушул балам менен кызымдын жакшылыгында Баткен элинин атынан ушул алайлык туугандарга терең ыраазычылык айтам. Бар болуңуздар, урматтуу туугандар. Жаратканым жакшылыгы менен сыйласын. Тапканыңыздар дайыма тойлорго буйрсун. Ынтымагыбыз бекем болсун. Бекеринен элибизде ынтымагы бар элдин таалай бага ачылат.
ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат деп айтылбаса керек. Ошон үчүн Дастан балам, кызым, көрдүңөрбү, силер бири-бириңерге катуу айтканга да акыңар жок. Анткени силер Алай менен Баткенди бириктирип турган данагерсиңер. Мына ошол данагерлигиңер эч качан үзүлбөсүн балам. Дайыма Алланын аманатын бекен сакта. Кызым, сен дагы күйөөңө дайыма баш ийип жүр. Бар болуңуздар, урматтуу келген коноктор. Ар бириңиздерге терең ыраазычылык айтам. Туугандар, сиздерге дагы бул жакта кудалар. Бирөөнүн көңүлүн көтөрүш кыйын болот. Ушул жерге ат артып алыстан келиңиздер, сиздерге дагы терең ыраазычылык. Алдыңарда ата эне салган из бар. Аттап өтпөй аналга жалгагыла. Кадамыңар 2 жаш куттуу болсун. Өмүрүңөрдүн эсеси мыкты болсун. Бактылуу болгула балдарым. Баракелде. Эми ушул жерде дагы бир нерсени айтайын деп турам. Тойлордо биз жарышка түшөбүз. Машина кортеждер менен, баалуу буюмдар менен. Жок, бүгүн дүйнө өзгөрдү. Бүгүн дүйнөдө адамдар окуган китептери, билими менен жарышка түшкөн мезгил. Ошон үчүн мен силерге дагы балдарым, менин эң улуу устатым, педагогика илимдеринин кандидаты, номер 3 эксперименталдык гимназиянын директору Гапыр Мадаминов деген агайымдын ата энелер сиздер үчүн китебин баалуу белек катары ушул белектерим ичинде эң баалуусу деп тапшырганы турам. Анткени үйдүн ичинде китеп турса Кудайым береке берет. Анткени китеп бул рухий азык болот. Адамдын рухий азыгы толо болсо, ал дайыма бактылуу болот. Байлыкты Кудайым чөнтөккө берсин, жүрөгүбүзгө дайыма ыйман берсин. Рахмат. Баракелде. Ушундай апанын кызы кантип Дастанга баатыр төрөп бербесин. Апага бир шатырата кол чаап коюңуздарчы. Караңыздарчы, кандай эне. Гапыр Мадаминов агайдын китебин белекке берип атат.